Ayyukum malu varisihi ahabbu ileyhi min malihi. Sizlerden deydi, kiminlerge muraskorunun baylığı özünün baylığına karaganda süyüktüyürök deydi. Muraskorunun baylığı özünün baylığına karaganda жақшы көрөт, özünün süyüktüyürök degende бардық ошо сахабалар пайгамбардын жанында отурган ким болсо айтышат да, бардыгыбыз эле биз өзүбүздүн байлыгыбызды жакшы көрөбүз. Эч кимибиз үчүн мурасколубуздун байлыгы бизге өзүбүздүн байлыгыбызга караганда сүйүктүүрөөк эмес. Биз өзүбүздүн байлыкты жакшы көрөбүз дейт. Мурасколубуздун байлыгын жакшы көрбөйбүз дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям эмне дейт? Fa inna malahu ma qaddama ve malu varisihi ma akhara. Özünün baylığı bul aldın ala Құдай Тағаланың жолуға жумшағаны дейді. Ал эми кайсыны калтырып кеткен болса бул дүйнөдө, ал мурасқорунун байлыгы дейт. Эми ойлоп көрөлү. Биз азыр кайсы байлыкты жакшы көрүп атат экенбиз? Өзүбүздүкүнүбү же мурасқорубуздукуну? Биздин доордо биз өзүбүздүкүн эмес, мурасқорубуздукун жакшы көрөбүз. Байлыкты камдап калтырып кетебиз, андан кийин ал эмне болот биз билбейбиз анысына. Ошондуктан урматтуу агайлар, айта турган сөз, Құдай Тағаланың жолуга кимде мүмкүнчүлүгү бар? Balkim bir adamın mümkünçülüğü var, balkim 10 adamın mümkünçülüğü var. O mümkünçülükке jaraşa her bir adam, balkim 10 kişi çoğulup durup bir yetimxana kurup koysak soğup bolot. Bir joldu jasap koysak soğup bolot. Uşunday jakşı işlerdi köp-köp jasaylı.